Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, ардактуу көрүүчүлөр! Дал ушул грузовой пассажирныйды сиздерге сунуштайм. Эгерде кимде ким алам деп жүрсө, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мен болсо жарнама кылууну баштадым. Кыргызстандын номери менен белгилүү Мерседес Спринтер, 2006 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,9, баасы болсо 750 миң. Телефон номерлерин жазып жетишсеңиздер, мен бир айландырып көргөзөйүн. Кош дөңгөлөктүү. Ички салонуна кадам таштайлы, ардактуу көрүүчүлөр. Мынакей, ички салон мына ушундай деңгээлде. 2,9 Спринтердин абалы. Бул жакта жүк жүктөөчү же болбосо адам эс алчу жай десек болот. Люк дагы бар бул жакта, көрдүңүздөрбү? Баасын 750 миң деп аткан учур. Бүгүн 14 апрелде Ош Чапалак унаа базарына түштү бул жүк ташуучу унаа. Эгерде кимде ким ала турган болсо, телефон номерлерине байланышыңыздар, чалыңыздар. 750 миң сом. Эгерде жакшы келсеңиздер, андан дагы 1-2 сом түшүрүп сиздерге кемитип берет. Анан кошумча запаска баллондор бар. 6 баллону жаңысына кошуп сиздерге белекке берет десек болот. Алыңыздар, телефон номерлерине чалыңыздар. Ассаламу алейкум, Тез Жарыя каналы. Сак саламатта туруңуздар.